Ассалому алейкум, урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары! Эртең 1-июнь, балдардын эл аралык коргоо күнүнө карата Ош шаарынын мэриясы жана Ош шаарынын маданият башкармалыгы менен биргеликте Ош шаарындагы Токтогул эс алуу багындагы велодорожка, адам басчу жолдо жаш бөбөктөрүбүзгө сүрөт тартуу конкурсу болуп өтөт. Бул сүрөт тартуу кандай деген болсоңуз, келген конокторго биз түстүү борлорду беребиз. Мына ошо менен ал досторубуз велодорожканын үстүндө сүрөт тартышат. Эң мыкты тарткан досторубузга өзгөчө белектер бар. Ал эми ар бир катышуучуларга ушундай белектер берилмекчи. Өзгөчө белек, урматтуу Ош шаарынын тургундары, меймандары, биринчи орунун алган досубузга, кайсыл бөбөккө насип кыла турган болсо, буюрса, июнь айынын 20сынан 26сына чейин Ысык Көлгө лагерге жолдомо беребиз. Ал эми экинчи орунга великти беребиз. Ал эми үчүнчү, төртүнчү орундарга могу белектер берилет. Дагы жалпы катышуучуларга моундай демөөрчүлөрүбүз тарабынан белектер берилмекчи. Эртең баарыңыздарды саат 10до күтөбүз. Программабыз саат 10дон 11ге чейин уланат. Жеңүүчүлөрдү 11де сыйлык тапшыруу азыр эми Токтогул эс алуу багынын өзүндө өтөт. Баарыңыздар күтөбүз. Бала жылмайса, аалам жылмайт дейт. Алты муун келечек ээлерин майрамдык майрам менен куттуктайбыз.